Себеби пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассаламга иман келтиргендер, иман келтирип, бүт баарын кечип, керек болсо хижрат кылып, үй бүлөсүн таштап, балдарын таштап, пайгамбарыбыз менен хижрат кылып, иман келтирбесе алар менен ажырашып, мал мүлктөрүн таштап кетип калган да. Bunчалык деңгээлге барыш үчүн бул эмне кылды? Сыйкыр кылды деген. Ал түшүнгөн жок. Буларды ушунчалык деңгээлге алып келген нерсе ал иман экен. Имандын кубат экен, хакыйкый диндин хакыйкат экендигин билген жок. Алар айтты, бул сыйкыр кылып, алардын башын айлантырып койду, анан булар ээрчип алып, бүт бардыгын не кылды, таштап койду деп ойлоду. Жок, андай эмес эле. Ал пайгамбарыбыз менен кошо жашаганга, кедейчиликке макул болгонго, хижратка макул болгонго, бүт баарын кечкенге даяр болгон нерсе бир гана алардын жүрөгүндөгү иман. Ахиреттин фикири жана иман. Ошол иманыбыз бекем болсо, бар болот экен деген негизде алар бүт баарын кечип койду. Бирок аны түшүнбөстөн айтты, жок, бул таасирлүү нерсе болуп атат, бул эчтеке болушу мүмкүн эмес. Бул сыйкыр деген алар баа берди. Алла Таала айтат, булар алар хакыйкат, чындык, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын таалиматы келгенде, алар эмне деп айтышты? Бул болгону сыйкыр, сыйкырлык жол менен адамдардын көзүн боеп алдап атат dedi.